Кутмандуу күнүңүздөр менен! «Тирек» жаштар коомдук бирикмесинин жалпы командасынын атынан сиздерге жалындуу салам айтабыз. Биздин чыгармачылык топ «Жаркын жакта жаша» аттуу долбоорду иштеп чыгып, алдыңыздарга сунуштайт. Долбоордун негизги жаралуу идеясы коомдогу жаштар арасында болуп жаткан көйгөйлөрдү искусство аркылуу чагылдырууда кандай жаңыча методикаларды ойлоп чыксак, иштеп чыксак деген ниетте ушул долбоорду жазып жатабыз. Биздин долбоордун негизги максаты мектеп окуучулары жана жаштар арасында граффити, көркөм сүрөт, кум менен сүрөт тартуу жана гипс менен иштөө аркылуу аларды атайын базалык окутуулардан өткөрүп, 6 ай аралыгында алардын мыкты делген эмгектерин облустук масштабта биринчи жолу уникалдуу болгон укук тармагындагы көргөзмөнү уюштурууну пландап жатабыз. Долбоордун алкагында облус боюнча 5 мектептин 300дөн ашуун окуучулары атайын адистешкен чыгармачылык топтун окутууларынан өтөт дагы, алардын мыкты делген эмгектери жана граффити сүрөттөрү коомдук жайларда эң чоң форматта түшүрүлөт. Долбоордун алкагындагы баардык каражаттарды эксперттик топтун жана комиссиялык курамдын берген сунуштарына өзгөртүүгө даяр экенибизди билдиребиз. Бул долбоордун уникалдуулугу Таласта биринчилерден болуп, мектеп окуучуларынын массалык түрдө чыгармачылыкка катышуусуна бел байлайт. Мындан тышкары, мектептерде STEM программасын киргизүүдө чыгармачылык, жаратмандык кандай экенин сүңгүп кире албаган мугалимдерге биз жаңыча методикалар менен үйрөтүүнү көздөп жатабыз. Анда эмесе, ийгилик!